Биз өзү өкмөттүн атынан биринчи жолу ушул коопсуз шаар проектисинин долбоорунун ишке кириши менен баардыгын куттуктайбыз. Өзүңүздөр билесиздер, кечээ күндөн баштап бизде видео тартуулар, фото тартуулар жана көчүп жүрүүчү аппараттык комплекстер иштей баштады. Бул эми долбоордун абдан чоң тарыхы бар. 10 жылдан ашык убакыттан бери ушул ар кандай себептер менен ишке киргизе албай келатканбыз. Эми анын ар кандай себептери бирөө туура түшүнгөндүктөн, кээ бири туура эмес түшүнгөндүктөн, жетекчилердин өзлөрүнүн көз караштарынан, кээ бир убакта коррупциялык бир жеке кызыкчылыктардан ушундай жүрбөй келаткан. Анан эми өзүңүздөр билесиздер, канча жылдан бери бизде машиналар көбөйдү. Ошого жараша бизде машинанын кыймылы да көбөйдү. Ошого жараша бизде жолдо тартип бузуулар, жол эрежелерин бузуулар абдан көбөйдү. Мына ошого карата бул долбоорду ишке ашырууга биздин жарандарыбыз абдан көп талап койгон. Канча деген адамдардын өзүнүн өмүрү кыйылды, жаш балдарыбыз каза болду, кээ бир убактарда үй бүлөлөр жок болду, туурабы? Мына ошол себептен бул долбоор биз үчүн абдан маанилүү. Бул маанилүү деген жарандарыбыздын коопсуздугу, жашоосунун коопсуздугу, жолдо жүрүүнүн коопсуздугу, бул абдан чоң маанилүү долбоор деп эсептейбиз. Биздин өкмөт куралгандан баштап, май айынан баштап биз ушул долбоорду ишке ашыруу боюнча чоң иштерди жасадык. Биринчиден комиссия түздүк, эксперттик комиссия түздүк. Кандай жол менен барабыз? Себеби дегенде бир да документ болгон эмес. Биз документтердин баарын иштеп чыктык. Техникалык талаптар кандай болуш керек? Техникалык, экономикалык негиздер, канча акча каражаты кетет, кандай жол менен барсак биз бюджеттен чыгым болбой, бюджетке бир чыгаша келтирбей ушул долбоорду ишке ашырабыз деген ойлор абдан көп болду. Дээрлик 3-3.5 айдай ошол эксперттик топ биздин кызыктар болгон, тиешелүү болгон органдарыбыз, жетекчилерибиз, министрлерибиз баары кошулуп иштеп чыгышты. Андан кийин конкурс жарыяланган, билесиздер. Конкурста жыйынтыгын чыгара албай бир 3 айдай жүрдүк ал жерде дагы. Себеби дегенде ошол жерге катышкан компаниялар өзлөрү бири бирин арыз беришип, ошол соттук чечимди күтүп калдык. Мына эми азыр эми акыркысы ушул жаңы жылдын астында чечимге келип, Вега компаниясы ушу ишке киришти. Вега компаниясы жеңип чыкты. Бул жерден бюджеттен акча каражаттары өзүбүздүн мамлекеттик органдарга баягы тетиктерди сатып алыш үчүн керек болот. Бирок бул долбоордун иштешине бюджеттен акча каражаты сарпталбайт да. Кечээден бери иштеп атканда көрүп атабыз, биздин жарандарыбыз тартипке абдан муктаж, тартипти колдоорун көргөзүп атышат. Муну эми жөнөкөй жарандарыбыз ушу тартипти сактап, бул ушул долбоорду ишке ашырууга абдан чоң талап коюшту. Эксперттер катышты, активдүү жарандарыбыз эксперттик топто жүрүштү, биздин мамлекеттик органдар жүрдү, тиешелүү кызыктар, компаниялар жүрдү менчик. Комиссияны түзгөндө комиссиянын составында эксперттер абдан көп болду. Мындан тышкары урматтуу депутаттарыбыз да абдан чоң салым кошушту бул жерде. Анан жанагындай жыйынтыгын чыгардык. Ошо мен айткым келет, ушу жөнөкөй жарандан баштап мамлекет башчыбызга чейин ушул долбоорго абдан кызыктар болду. Кызыктар болду. Депутаттарыбыз биз суранган мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү кийип тез арада колдоп берип атышты. Президентибизди билесиздер, коррупциялык механизм болбош керек деген талапты абдан койгон. Ошону көзөмөлдөп аягына чыгарганга дагы ал киши да жардам берди. Ошон үчүн мен ойлойм, бул проект биздин өзүбүздүн мамлекет үчүн, жарандарыбыздын коопсуздугу үчүн абдан маанилүү. Кечээден бери көрүп атабыз, соц тармактарда абдан чоң бири бирине мындай видео тартууларды жиберип атышат, бири бирин куттукташып. Мына жолубузда тартип болуп калды, жанагыдай микроавтобустардын баары тең бир линияга тизилип атат, тартипти сактап атат деп, бул абдан кубанычтуу. Себеби дегенде биз мамлекетти тартип жолу менен өнүктүргөн, бизге жеңил да болот, баарыбызга түшүнүктүү да болот деп ойлойм. Бул долбоорду ишке ашырууда көптөгөн убакытты кетирдик. Ошон үчүн мен жарандарыбыздан, мекендештерден кечирим сурайбыз өкмөттүн астында. Бирок эң башкысы биз ушул долбоорду ишке ашырып мына бүгүн баштадык. Эң башкысы биздин жарандын коопсуздугу. Ошол жолдон тебелеп кетпесин, тепсеп кетпесин, жолду
тиги кызыл светофорго өтпөсүн, жөө жүрүүчү жерлерден айдап кеткендер бар, кээ бирин тебелеп. Көрүп атасыздар да. Мына ушулар ушул коопсуздук бизди эң башкы маселе кылып тынчсыздандырат да. Ошон үчүн бул долбоорду ишке ашырып атканда ушул баардыгыбыз жапа тырмак колдогонубуз үчүн ушул болуп атат. Ушул долбоор башталып атат. Бул долбоорду азыр баштадык. Бул долбоордун ишке кириши биздин өзүбүздүн көптөгөн кемчиликтерди алып чыгат азыр. Жол белгилери, жолдун өзүнүн жана инфраструктурасы, жол түзүмдөрүнүн кандай туура иштеп атабы, туура эмес иштеп атабы, светофорубуз туура иштеп атабы, туура эмес иштеп атабы, жанагыдай жолдун белгилери туура коюлганбы, коюлбаганбы ушунун баарын азыр алып чыгат. Себеби дегенде биздин жарандарыбыз азыр талашып тартыша баштайт да, өзүнүн укугун коргойт, мен бузган жокмун дейт, биздин органдар болсо сен буздуң дейт. Ошондо келип анан чындык чыгат да, чындык чыгат, кээ бир жерлер оңдолот. Мына кечээ биз көрүп атабыз, бир жараныбыз видео тартууну жиберип атат. Мына мен таң калып атам, ушул восток 5 жактан, чыгыш 5 жактан ушунчалык микроавтобустун тизилип калганын көргөн эмесмин деп. Ал жерде тизилгени, бул значит ал жерде биз жол кыймылынын ошол жердеги эрежесин оңдошубуз керек да, батыраак өтүп кетиш үчүн. Мына азыр бизге жараныбыз айтып атат, жараныбыз эмес, биздин командирибиз айтып атат, ошол жерде же жашыл светофор көбүрөөк күйүш керек, же болбосо экинчи тилке менен, полоса менен тилке менен анда уруксат беришибиз керек да. Мына ушундай ыкмалар менен кетсек болот. Анан азыр эми мен ойлойм, көптөгөн проблемаларды чыгарышат, чыгарышат, айтышат. Биз эми мамлекеттик органдар, жергиликтүү бийлик сөзсүз түрдө оперативдүү түрдө мындай чараларды колдонуп, биз тез тез оңдоп ушул жарандарыбызга шарт түзүп бергенге аракет кылабыз да. Бул эми кээ бирлер айтып атат, акча чогултканга депчи. Биздин максат акча чогултканга эмес. Эгерде тартипти бузбасаң төлөбө. Тартипти бузбай, айдап, өзүңдүн эрежең менен жүр, эч ким штраф салбайт да, айып салбайт да, айып пул салбайт да. Ошон үчүн мен ойлойм, биздин максатыбыз акча топтоо эмес, биздин максатыбыз ар бирин мыйзамдарды сактаганга, анын ичинде жол эрежесин сактаганга алып келишибиз керекпиз. А эң башкысы бул айып пул салуу, жанагы тартип бузуп айдап аткан айдоочуларыбызды, анан жанагыдай жүргүнчү, жөө жүргүнчү катары бузуп аткан жарандарыбызды тартипке салат. Ар ким ойлонот, мен бир жерден өтсөм бузуп коем, мага эртең айып пул келет депчи. Хотели бы поздравить наших кыргызстанцев, особенно горожан, с запуском долгожданного проекта «Безопасный город». Действительно, это долгожданный, разными историями, по различным причинам не смогли запустить данный проект. Причины есть обоснованные, необоснованные. Поэтому то, что наши граждане требовали скорейшего запуска, внедрения данного проекта, и наше правительство подтолкнуло, чтобы принять срочные меры. Со дня формирования нашего правительства, буквально с мая месяца, мы сразу начали разрабатывать техническое задание, каким методом, каким путем мы должны двигаться. И с учетом менталитета нашего общества, инфраструктуры нашего города, количества машин и так далее, и так далее. Вы знаете, что каждым годом растет количество машин, соответственно, много нарушений дорожного движения и много происшествий дорожных правил, да? И поэтому требования наших граждан были обоснованными, и поэтому мы срочно создали комиссию с участием экспертной группы активного гражданского общества, с участием наших депутатов. В течение трех с половиной месяцев мы смогли разработать документы, потом объявили конкурс. После конкурса, вы знаете, что начались судебные споры между претендентами. И вот, наконец-то, поставили точку перед Новым годом. И вот сегодня мы отбирали на основании конкурса компанию «Вега», российская компания. В советское время эта компания работала в сфере радиоэлектротехники, электроники, да? Поэтому эта компания, я думаю, отвечала всем требованиям, которые мы выставили. Заинтересованы были от простого гражданина до нашего президента. Гражданин требовал, чтобы обеспечили безопасность, а депутаты требовали скорейшего внедрения
Я сказал, что до президента, наш президент, он требовал, чтобы коррупционных механизмов не было. Я вот вначале говорил, что по разным причинам не смогли. В течение 10 лет идет разговор о проекте. Но там были разные причины. Это, может быть, личные интересы некоторых руководителей, которые должны были внедрять. Поэтому вот то, что участие принимал сам президент, это нам тоже очень здорово помогло. И вы знаете, что вот со вчерашнего дня идет фиксация, видеофиксация, работают аппаратные комплексы передвижные. И вот в соцсетях уже друг другу пересылают. Наблюдаем, что наши граждане за порядок на дорогах, за порядок. Они тоже воодушевлением принимают то, что начал действовать проект. Я думаю, начало проекта выявит много проблем, в том числе правовые защиты, проблемы инфраструктуры, дорожных знаков и так далее. Много проблем. И наша обязанность сейчас быстро, оперативно реагировать на проблемы, которые будут возникать. Я бы призвал наших граждан еще поактивнее участвовать, потому что это наш общий проект. Это не только касается правительства, это касается каждого гражданина. Вот то, что друг другу пересылают вчера, высылают фотосъемки, это здорово. Работа этого отдела организована в круглосуточном режиме. Вольнонаемный состав у нас работает по 12 часов. Совершенное нарушение будет поступать на аппаратно-программные комплексы. Аппаратно-программные комплексы у нас трех видов: стационарные, передвижные и мобильные. Операторы обрабатывают эту информацию, сверяют все данные, чтобы не было ошибки. Разъяснение дается, какое нарушение было совершено. Нижняя часть лицевой стороны постановления – это информация об оплате. Оплата будет происходить, значит, во всех банках, банковских терминалах. Если нет, допустим, банковских карточках, в почтовых отделениях тоже можно оплатить. Вот здесь вот статус и дата доставки будет написано «доставлено такого-то числа». И вот с этого дня идет отсчет 30 дней. 878 тысяч. Это за вчера, да, получается? Допустим, если стоял регулировщик, проезжала машина с проблесковыми маячками, допустим, скорая помощь или пожарная машина, то, естественно, эти вещи фиксируются как нарушения. Определенным законодательством, стандартом закрепленным, это разметки, дорожные разметки, знаки. Это будет соответствовать требованиям законодательства. Вот поэтому будет оплата.